7 каналдын эфирин сайтка саякат программасы улантат. Студияда Азамат Жээнбеков, саламатсыздарбы. Көрсөтүүнү баштап жатып эскерте кетсем, мында кеткен материалдар ар түркүн интернет сайттарынан алынган. Жалал-Абадтын Тоғызтору районунун 50 чакты жашоочусу Ак үйдүн алдына митингке чыгышты. Алар алтын иргөөчү фабриканын өрттөлүшүнө шектүү катары камалган 12 жарандын бошотулушун талап кылышууда. Бул тууралуу Азаттык билдирди. 11 апрелде Тоғызтородо 1000ден ашык киши катышкан митинг өтүп, алар курулуп жаткан алтын иргөөчү фабриканын имаратын каршылык иретинде толугу менен өрттөп жиберген. Бул боюнча Ички иштер министрлиги кылмыш жаза кодексинин 234-беренеси, эң баштык жана 174 беренеси бирөөнүн мүлкүн атайын өрттөп жок кылуу менен кылмыш ишин козгоп, 15 киши кармалган. Бишкектин 1-май райондук соту 17 апрелде алардын ичинен 3 аялды өлкөдөн чыкпоо жөнүндө тилгат менен бошотуп, калган 12 адамды номер 1 тергөө абагына камакка алган. Кытайлык GL Макмал Developing компаниясы Тоғызтородо алтын ылгоочу фабриканы 2016 жылы кура баштаган. Жергиликтүүлөр инвестор эл менен эсептешпей жататы фабриканын курулушуна каршы бир нече жолу митинг өткөрүшкөн. 11 апрелдеги тополоңдон кийин УКМК фабриканын курулушуна уруксат мыйзамсыз берилгени боюнча кылмыш ишин козгогон. Алдын ала эсептөөлөр боюнча өрт 1 миллион долларга жакын зыян алып келген. Фабриканын мындан аркы тагдыры мекемелер аралык комиссиянын бүтүмүнөн көз каранды. Дайым эле жаңы бийлик келгенде бак элегин тизесине чейин түрө салган, бир аты затына бап келбеген генерал бар, Феликс Кулов деген. Ошол киши убагында ишсиз калганда Курманбек Салиевичтин алдына чөгөлүп атып, чакан кес дегенде өзүнө имерип алган жайы бар. Анысын деле бир карыш жылдырган жок, бирок өзүнүн керт башынын кызыкчылыгын толтурууга жарады. Деги ошол тармактын тагдыры эмне болгонун ким билет? Айтып койгулачы. Ага канча каражатты жулуп алды экен? Жаңыдан ачылган же башка киши таппай калгандар ушул эбак күмжан болгон генералды эрмектеп калышат болбой эле. Анан ал укмуш көз караштарын айткандай компоет. Негизи өзү деги кыргыздын чекесин качан жылытты эле. Түрмөгө олтурган эле болбосо, ал Тургай Байыман Эркинбаевдин өмүрүнө ким балта чапканын кийинчерээк айтып берем деген сөзүн аткара албады. Үсөн Кудайбергенов деген досунун жакындарынын үмүтүн актабады. Бүгүнкү күндө жылдыз болгусу келген Кулов ар кайсынын башын айтып кайсалыктаган эмнеден. Итак, ошондой эптеп бир балеге ээ болуп калсам деп ыргыштап жатканы байкалып калды. Ооз бар болгон соң, бир демкени бурдаш керек эмеспи? Депутат Кенжебек Бокоев өзүбүздүн дыйкандар сууну сатып алып, кошуна мамлекеттерге бекер бергенибиз адилетсиздик деп айтты. Депутат Кенжебек Бокоев жаңы шайланган өкмөткө жакшы сунуштарды берди. Алгачкы сунушу бул суу ресурсун туура пайдалануу, экономикалык жактан пайда келтирүүчү товар катары колдонуу. Депутаттын айтымында Кыргызстан Орто Азия боюнча суунун запасы эң көп өлкө болуп эсептелет. Өкмөт жакынкы күндөрү кошуна мамлекеттер үчүн сууну сатабыз деп жарыя кылса туура болмок. Себеби өзүбүздүн дыйкандар сууну сатып алат. Ал эми кошуна мамлекеттер үчүн бекер агып жатат. Бул абдан адилетсиз мамиле биздин дыйкандарга. Суу товар катары эсептелиши керек. Мындан тышкары эл өкүлү жергиликтүү бюджет мамлекеттик бюджеттин 11%-ын түзөт. 2 эсе көтөрүп, жок дегенде 20%-га жеткириш керек деген оюн айтты. Кенжебек Бокоев ушул тапта 82% айыл өкмөттөр дотацияда экенин эскертти. Депутаттын дагы бир көтөргөн маселеси бул. 2018 жылдан баштап билим берүүгө кеткен чыгымдар толук республикалык бюджеттен каржылоо. Маселеге ылайык бардык билим берүүчү мекемелердин ремонтуна, электр энергия, тамак аш, кышкы жылуулукка кеткен чыгымдар республикалык бюджеттен төлөнүшү абзел. Эми гана үлкөн тактыга отурган өкмөт башчы Мухаммед Калый Абылгазиев алгачкы кадамын жакшы жөрөлгө менен баштаптыр деген кабар дүңктей түштү коомчулукка. Сөздүн туурасын айтканда мурдагыдай кабат-кабат жан сакчылардан кутулуп, шаан шөкөтү жок эле жүрүүнү чечиптир. Мындай көз карашын ал 3 тамганын чоңун эмгек жааматына тааныштырганы барганда бекемдептир. Бул сонун жаңылык болду чынында. Негизги протоколду көрсөтмөнү адамдар эле ишке киргизип коерун билебиз да. Ошондой нерсенин ашыкча жактарын жоготууга ким тоскоолдук кылды эле? Эч ким. Мезгилдин агымына жараша иштөөгө бет алгандар керек болсо чырмалышып кеткен тартиптерди деле талкалап коет. Ал үчүн бекемерк, мекенчилдик, эч нерседен көк керек. Атында эскилиги жеткен көрсөтмөлөрдү жаңылоого убакыт келди. Маселе Монгол президенти жандоочусу жок эле, каалагандай ээн эркин басып жүрөт эл ичин аралап. Кана ким ага тоскоолдук кылды? Демек биздин төбөлдөр деле жер менен басып жүрүүгө бет алса, алакандар гана чабылмакчы.
Кыргызстан фракциясындагы аткезчилик менен кармалган депутат Дамирбек Асылбек уулунун ордуна тизме боюнча кезектеги мандат Руслан Чойбековго ыйгарылды. Жаңы эл өкүлү болгон бул Эргулда кадимки алкомагнат Шакинин жек жаатташкан партиясындагы кол баласы экени каңкууланууда. Кызыгы мурдагы мамлекеттик кызматта иштеп көрбөгөн. Өмүрүн өңчө Шакинин жеке менчик осолоруна арнаган Чойбеков парламентке барары менен резюмесин төрага менен жогорку кеңештин басма сөз кызматына бере албай буйдалактаган кадамы Ак үйдүн ичин бир заматта каптап кетти. Таң каласыз, Көпөз Шаршембек Абдыкеримовдун тыңгылыктуу тажрыйбасы жок ага тууган, дос тааныш, куда сөөк, кыз кыркындары Ак үй менен аткаруу бийлигин качанкыга чейин тебелеп, кадыр баркырына доо кетире беришет. Болдуго эми, уялышпайбы? Парламентаризм институтунун кадырына тийген Шакинин кийинки тизмедеги депутаттык мандатын саргара күтүп отурушкан өңчөй тууган урук кадрларынын бет бардарларын ачпасак болбой калды. Анан калса кийинки тизмедегилерде бул курган көпөстүн кол балдары экени маалым болду. Аю компаниясында иштегендердин баарысын депутат кылып, кыргыз элинин төбөсүнө тажрыйбасыз кадрларын чыгара берсе деле үн катпай отура беребизби? Эмесе жакынкы күндөрү алкомагнаттын келечектеги депутаттарынын баскан издерин тыкыр текшерүүгө алып, коомчулук менен борбордук бийликтин алдына коюп көрөлү. Жогорку кеңештин бюджет жана финансы боюнча комитетинин төрагасы Табалды Тиллаев спикердин атына комитеттин башчылык ыйгарым укуктарын токтото тургандыгы тууралуу кат жолдоду. Бул тууралуу парламенттин басма сөз кызматы билдирди. Мыйзамга ылайык бюджет жана финансы боюнча комитетти парламенттеги оппозициянын өкүлү жетектөөгө тийиш. Жакында Республика Ата журт фракциясы парламенттик көпчүлүк коалициясынын курамына кирди. Мен фракциянын мүчөсү болгондуктан өз ыйгарым укуктарымды тапшыруу чечимине келдим, дейт Тиллаев. Кумтор Gold Company жабык акционердик коому 2015 жылы Петров көлүнөн 5 миллиард 542 миллион метр куб суу пайдаланган. Бул тууралуу депутат Мирлан Бакиров жогорку кеңештеги агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана регионалдык өнүктүрүү боюнча комитети жыйынында айтты. Эл өкүлүнүн пикиринде Кумтор ал үчүн өкмөттүн 2016 жылы чыгарылган токтомуна ылайык 13 миллиард 688 миллион 740 сом төлөшү керек болчу. Токтомдо 1 метр куб суунун баасы 2 сом 47 тыйын деп көрсөтүлүптүр. Демек бюджетте 13 миллиард 688 миллион 740 сом төлөшү керек эле. Ошондуктан Кумтор пайдаланган суу үчүн акы төлөшү керекпи же жокпу? Биз мамлекеттик муниципалдык мекемелерди суу пайдаланууга болгон төлөмдөн бошотуп, жалгыз гана Кумторго төлөтүп турсак жетиштүү болот, деди Бакиров. Суу чарба жана мелиорация департаментинин директорунун орун басары Абубакир Койлубаев Кумтор жогоруда көрсөтүлгөн сумманы төлөбөй койгонун айтты. Кумтор төлөшү керек эле. Биздин маалыматыбыз боюнча Кумтор 2009 жылы келишимге ылайык төлөөдөн баш тарткан. Ал эми өкмөттүн 2016 жылы чыгарылган токтомунун негизинде 2016 жылы ишканалардан сууну пайдалангандыгы үчүн бюджетке 175 миң сом каражат түшкөн. Эгерде биз иштеп чыгып жаткан мыйзам ишке ашса, Кумтор акы төлөшү керек деп жооп берди Койлубаев. Кыргызстандын армиясы дүйнөлүк рейтингде 17 сапка жогорулап, 136 өлкөнүн ичинде 91 орунду ээледи. Мындай маалыматты Global Firepower аналитикалык порталы 19 апрелде жарыялаган болчу. Былтыркы рейтингде кыргыз армиясы 108 сапта болчу. 2016 жылы 108 тепкичте турган. Бул тууралуу Азаттык билдирди. Аталган порталдын баяндамасына ылайык, кыргыз армиясында азыр 150 танк, 438 бронетранспортер, 159 оор техника, 30 жана 21 ракеталык курулмасы бар. Уюмдун маалыматы боюнча өлкөдө армияда кызмат өтөөгө жарамдуу 3 миллион адам бар. Учурда аскер тармагындагылардын саны 13.700 кишини түзөт. Мамлекеттин куралдуу күчтөрүнүн бюджети 240 миллион доллар деп эсептелген. Армиянын кудуреттүүлүгү боюнча рейтингдин сап башында АКШ, Орусия жана Кытай турат. Борбордук Азия чөлкө менен Өзбекстан 39, Казакстан 50-чү, Түркмөнстан 80, Тажикстан 96 орундарда турат. 200 миң доллар пара алууга шектелип кармалган прокурордун баш коргоо чарасы каралып, тергөө иштери бүткөнгө чейин камакка алынды. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык 313 берененин 1-бөлүгү пара талап кылуу менен айыпталып жаткан Улан Чалбаевка айыбы угузулуп. Ошондой эле 21 апрелде Бишкек шаарынын 1-май райондук соту анын баш коргоо чарасын карап, тергөө иштери аяктаганга чейин камакка алган. Эске салсак, 16 апрелде башкы прокуратуранын прокурорлордун соттордогу ыйгарым укуктарын камсыздоо башкармалыгынын жетекчиси Улан Чалбаев 200 миң доллар пара алып жаткан жеринен кармалганын УКМКдан кабарлашкан. Кармоо учурунда анын кан басымы түшүп кетип, тез жардам кызматынын дарыгерлери ага инсульт деген диагноз коюп, ооруканага алып кетишкен. Сиздер интернет сайттарынан алынган жаңылыктарды көрдүңүздөр. Студияда Азамат Жээнбеков болдум. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.